Базар Коргон кеңеш, 23 октябрь 2023. Мыйзамсыз курулуштардын алуу иштери башталды. Бул жагын өздөрү демонтаж кылып атышат. Дубалга тарт, ооба, наркы дубалга така. Могул жерге карай, карабайсыңбы? Анда ошол жерден өлчөдү. Мына жерге чейин, а мынакей, ана биз жана сызып кеткен жер эле экен. Красный линия сыздык го, ошол жер. Канча экен? Канча? 24,5, а? Ашыкча экен да, ошондо 1 метрдей ашыкча экен нары жактан. 24,5. Анда ошондо. Ашыкча болуп атат да, ашыкча болуп атат, ашыкча болуп атат. Тротуар каяка барат? Мен ойлонуп атам, ойлонгон үчүн жерде турам. Сатып алдым, аке. Же сатып аласызбы? Жерди ким сатат? Алар өздөрү жооп берсин. Ал сиздин интересиңизди эл каяк менен өтүш керек да. Эмнеге? Бир жеке сиз үчүн эми элдер тротуарсыз калбайт да. Тротуар керек да. Мамлекет. Өзүңүз эле көрүп турасыз го. Эмнеңизди бузуп? Ашык эле. Бузбаган үчүн сизди чакырып атабыз ушул жерде. Келип туруң эмне жерде. Тоготпогонуңуз үчүн да 10 күндүк кагазды барып, тактап койгонуңуз жок да, туурабы барып? Кечирип коесуңар, силер текшерген жоксуңар. Биз ойноп эле келиппиз ошол күнү. Ойноп келдиңби, кантип келдиң мен билбейм аны. Мына линиядан сен. Силер отуруп алсаңар, ошол эле. Эми бошотпайсыз керек. Жок, ошол эле. Могул жер азыр бир кыйла ачылып калат буюрса. Жерде арча, жаңак, забор, ошолорго төлөдү. Канча төлөдү эле? Где-то бир 300 миңге жакын. 300 000 төлөгөн. Тротуар отуртуп. Анан стойканям алып иштетти. Анан мындан мынягын мен площадыман чийип. Сиз эшигинин алдын эле бузуп койдуңуз да. 12,80 бойдон турат. Эшигин эле. Муну мынякка чейин бузуш керек болчу. Мен размерин бердим да, кандай? 3 октябрь 2023. Мына кеңештеги жанжолдорду ачуу боюнча азыр иш башталды. Азыр бүгүн могул легкий конструкцияларды алабыз, башындагысын. Анан мына калгандарын, мына ичкерки зданияларды кийинки этапта сот иштерине кагаздар өтөт. Калгандары анан алынат. Мына могул жерде бизде адамдар жөө өтөт, бирок жөө өткөнгө шарт жок да. Ошол себептен могул катарлар бүт алынат. Мына машиналар турат. Бул жака балдар мектепке барышат. Жаш балдар эмес, чоң адамдар өтө алышпайт да. Буларга эскертүү берилген, 10 күндөн ашты. Мына бешинчи күнү келишибиз керек эле, шарттарга байланыштуу болбой калды. Мына дүйшөмбү күн бүгүн. Мыналар азыр астындагы легкий конструкциялардын баардыгы алынат да. Кийинки этап мына кафелердин ичине мына 1 метрден ичкериге кирилет. 1 метр, 1,5 метр кээ биркилер. Ошол эскертүү берилген. Бирок тилекке каршы албады. Ар жакта бир тандыр алды эмесин. Азыр көрөбүз. Бул жерлер. Бул эми коомду сыйлабастык да, коомдук жайларга мынтип ишканаларын чыгарып алган, бул коомду сыйлабаган ишкерлер ушундай жерлерди алып атканда ойлонуп алыш керек эле. А мына жигитибиз бузуптур. Кандайсың, жакшыбы? Буздуңбу? Азамат. Жакшы, биринчилерден сен буздуң да. Жакшы. Жакшы, ишиңе ийгилик. Сенин примериңе калгандары келбептир да. Кандай деп ойлойсуң, ушул тротуарлар ачылса? Жакшы да, жакшы болот. Балдар бияктан өтөт. Жакшы болот. Мыналар ачпаптыр да, дагы эле. Дагы эле турушат. Эми булар эми бузулат эми. Мейли, рахмат. Булардыкы мынау линия ушул менен кеткен да, красный линия ушул жерге чейин. Мыналар чыгып кетишкен, калгандары. Мына ушундан аягына чейин жанжол ачылыш керек. Не болду? Кран чакырдыңбы? Аз келди, аз. Аз келебиз деп, бир сааттын ичинде келип калышат экен. Аха, хорошо. Эмелериңерди алып калсаң тепкичиңе? Так, эскертүү бергенге карабай, дагы эле мыналар алына элек. Азыр алынат мунун баары. Мына бул жагынан алып карасак деле, мына жан жол жок. Тротуар оң жагында, сол жагында бар. Коомдук жайда жан жолдор. Бул эми коомду сыйлабастык болот да. Мынтип ээлеп алып, наглый «менин документим бар» деп айткандар, бул коомду сыйлабаган. Жол куруучулар дагы эле бул тараптын ортосун сызып бере элек. Мунун оң жагынан, анан ортосунан сызыш керек эле. Дагы эле бул кадамдар ишке ашыра элек. Эми могул жакта, мына могул жакта көрүп атабыз, жан жол такыр эле жок, машиналар туруп алат, адамдар өтө албайт. Азыр мэриянын мына ишчилер турат. Гриль дагы эле алынбаптыр. Мына 2.60 деген дагы эле алынган эмес да. Мынол бети алынган эмес. Ар жакта тандыр дагы, адам гана өзүнүн тандырын алган, иштеген адам. Мына дагы эле ушул көрүнүш. Айтып бериңиз. Туурабы? Оюңузду айтыңызчы. Жок, азербайжандар менен сен келип жүргөнмүн. Биринчи жолу келип атат, экинчи жолу келип атасың. Ооба. Туурабы? Ооба. Энди кандай келип туруп эле 20 жолду эми азыр 4 жылдан бери келип туруп, эми красный линияга чыгып калды. Красный линияга илгери эле чыккансыңар да, мурда эле чыккансыңар. Ошондо чыкпаш керек эле да. Качан? Мурда, башында. Сен төрөлбөй туруппу? Ооба, төрөлбөй туруп. Бу жерде тротуар дейсиң. Сен төрөлбөй туруп тротуар ояктан токтоп экен. Токтобой эле, но ишканалар жок болчу, кийин курулду да. Кулак салып турсаң сен экен, сен жок эле, төрөлгөн эмессиң. Жактан келип туруп. Мен төрөлгөндө эмес, мен эсимди тартканда нолор бар жок болчу. Кийин курулган булар. Биз эми ушул жерде чоңойгонбуз да. Туурабы, чоңойсуң? Мына байнанын аркасынан мына жака көчөгө тротуар чыгып жол койгон, билесиңби, жол чыгат. Эми ал башка, ал жол. Ал ичкерки жолдор. Бул башка жол да. Бу жерде тротуар. Сиздин балдарыңыз деле өтөт да, эмне ачылсачы. Жок, любой өтөт. Эми бирок Келиңиз. Сизге компенсация төлөгөн да, канча төлөп берген? Арча, Жаңак, забор ошолорго төлөдү. Канча төлөдү эле? Где-то бир 300 миңге жакын. 300 миң төлөгөн. 300 миң толук эмес да. Эми Жок, сен з тамгасын билбейт да, муну ону депутат отурат, ону карасаң, ошо отурат, законду з тамгасын билбейт өзү. Өзү двоечник, мен окуган. Мен айтып, жөн эле айтам, мына отурат, ону карасаң, өзү двоечник, өзү бүтүнү бүткөн. Сүйлөй албайт дагы, эми. Мындай да, мен түшүндүрүп берейин азыр. Бул зданияларды мисалы немеге беребиз? Мына китептерин алабыз, азыр копиялап. Органга беребиз, орган тактап берсин. Силердики мыйзамдуу болсо, мыйзамдуу болот. А мыйзамсыз болсо, мыйзамсыз сот чечмесин. А бирок биз ака, но тандыр, лестница, грилди, мына мыналарды бүт бүгүн биз азыр чөйрө карап туруп Өздөрү алабыз. алып коет да. Жок, 10 күндүк эскертүү берилди, албады да ака. Бүгүн азыр башка. Биз ошол жерде биз кетпейбиз, бүгүн ушул жерде бөлүнгөн да ака. Шуну азыр аны грилди жүктөйбүз, мынуну жүктөйбүз, мына лестницаны алышыбыз керек да. Анан чоң зданияны орган бизде мындай полномочия жок болуп атат да ака. Биздечи полномочия болсо, биз 10 күндүк эскертүүнүн негизинде келип туруп талкалап кете берет элек да. Ал Ош менен Бишкекте болуп атат андай полномочия чоң шаарда. А биз легкийлерди, биз уже полномочиябыз бар ака. Чындыгында күчүм жетет менин азыр. Элге түшүндүрүп ам, башка кылып болсо ам бузуп алып кетем. Бирок мыйзам бар экен да, мыйзам түрүндө карай берсин ака. Силерди орган, сот чечип берсин бизге. Анан ошого карай үстүп. А бирок мен мына легкийди мен алып кетем. Элчи, китебиңизди бир ачып карап коелу. Китебиңизди ачып карап коелу. Китепти өзүңүз билесиз да, границаңызды билесиз. Ошолор түшүндүрүп айтып койгон бизге. Кайсы архитектор берген экен? Госрегистр. Так. 20, бул жагы 10. 10 экен, а? 3.40. Но сиздин верандаңыз, а? Мына граница да шунда. Муну олду навес. Так. Бул кийинки кошулганбы, э? Бар шу. Берип туруңузчу. Количество дейт. Жалалов Абдыкадыров проверил. Ким эле ал Абдыкадыров? Подготовка площадь. Кадастр. Ким бул? Кадастрдан келген. Келин да. 2021 дейт. 21? Так. Жалалов дейт, Абдыкадыров дейт. Проверил. Султаналиев деген ким ал? 21-жыл экен, а? Жакында эле болгон турбайбы биздики? Мана келчү. 4 жылдан бери дейсиз, бирок сиздики жакында эле болуптур да. Сызган линиялар. Мына ушулбу? Так, 8-ге 3 8. Бул кайсы зданияга берилген? Привязка жок го бул жерде эч кандай. Келиңизчи, бул жерде Ош Бишкек жолу дейт. Ош Бишкек жолу. Лоток. Лоток. 3-ге 8-ге 8 элеби сиздики ошондо? Кийин кошулган экен. Сиздики кичинекей эле турбайбы? Өтүп кетсин бияка. Келиңизчи, кийинкилерин көрөлү. Кийин эле кошулган экен, 21. Ооба, 21-жылы эле кошуп салыптыр да. Түшүндүрмө бирок жасаган. Биякта опорный план, генплан. Так, актысы дейт. Мына. 3 8-ге 8 экен да. Мына. Эски опорный план. Мына ушул жерде да көрүнүп турат да, кызыл. 3 8-ге 8 турбайбы? Жүргүн, өлчөп көрөлү. Лоток эмен канаке? Документибиз өзү алды экен, анан кийин чоң дейт. Болус. Документинде 3 8-ге эме экен. 3 8-ге канча? Размериң 3 8 турбайбы сеники? Бул жака сеники, э? Бул 21-жылы коштурган турбайсызбы, документиңизди? Сиздики кичинекей эле турбайбы? 3 8-ге биягы эме экен, 8 экен. Мен буну укам өлмөстөн туруп кылган эми, мен бул документтерге эчтеке аллашкан эмесмин. Документиңизди көрөлү да бул жыл. Мына 3 8-ге. Бул могу зданияны ака. Эскиси каяктан? Эми ошолор билет да, ака. Мына муну сага жаңы кылып берген да, мына 21 07 11 14 деп турат. Ошону айтып атам, ака. Мына Бияка конфискация болуп төлөгөндөн кийин, мына чече жаңы чызылып ал, ака. Жок, жаңы чызылган. Сен ону эскисинен Коштуруп алыпсың да. Кайсы? Коштургансың сен бунучу. Эки этаж мыягы сегизби? Ооба, могу эки этаж айттым го, мына эки этаж. Мыягы сегиз болгон болсо, мыягы канча чыгып болосуң? 3 8, 3 8 биягы. 3 8 биягы. Биягы. А биягы 8 метр, ака. 3 8. Биягы 8 метр деп турат го, ака. Өлчөп алдыган сегизде. Туурабы? Мыягы 3 8. Ооба, 3 8-ге 8, ака. Бол, түшүндүм. Тарчы, тарчы. Сап ачып калган да. Аз отам, бир минут. Кел тургун. Давай, давай. Дуалга тарт, дуалга. Дуалга тарт, о, наркы дуалга така. Жок, айел эмес да, айдейт. Ал жак сага карабайбы? Жок, айел аяк уже, ака, эмне го? Не? Зданияны. Жок, ал дуалдан тартылат. Дуалдан тартылат ал. Дуалдан эмес да. Ал здание, бул пристройка ичинде болот. Өзү жер участогун сага карайбы ал? План боюнча, мына кара. Мына арты сага карабайбы? Ким? Арты сага карабайбы? Арты. Мен перестройка кылганда мен бул жерди бөлүп коем, ака. Мен перестройка кылам да, ака. Жок, могул жер карай карабайсың. Анда ошол жерден өлчөдү. Эмнеге? Караса. План могу здание боюнча өлчөдү. Жок, ал общий план болот, ортосунда здание сызылат. Общий планың гана сенин, ген планың. Ушул жактан өлчөнөбү сенин жериң? Ушундан башталабы? Эмнеден башталат? Мына, эмнеден, ака? Бул жер сага карабайбы? Ким? Бул жер сага карабайбы ошондо? Жок, карайт, эмнеге? Анан эмне анда өлчө ошол жерден. Өлчө ошол жерден. Канча экен? 10,5 экен. 8-де өлчө, 8-де өлчө, 8-де өлчө. Ошол жерде турат, ошо бир жерлерде. Кана, кое тур. Мына бу жерге чейин, а, мынакей. Ана биз жана сызып кеткен жер эле экен. Красный линия сыздык го ошол жер. Чаканан Ошол. өчкөбөйлү ошондо. Ошо. Кайсы жакынаны? Чаканан. Бул болуп тур, мейли, буну. Чаканы өчкөбөйлү. Өлчөйбүз, өлчөйбүз. Башталбайбы? 2 метр өлчөлгөн, тайга. Метрге чыгат. Кызылын көрсөңүз, жаңы генплан, Нурлан ака. Жаңы генпланды көрсөңүз канча метр экен узуну? Аягына чейин чыгар. До конца чыгар. До конца ошо, дуалга така. Бара бер, бара бер, бара бер. Канча экен? Канча? 24,5. Ашыкча экен да, ошондо 1 метрде ашыкча экен нар жактан. Бул канча чыккан? 3 8 деп атат, но зданиясын. Но зданиянын өзүндө өлчөлдү да. Нерден дагы 1 метр кошулуп турдан да. О. Жок, ошондой болгон мезгилдерде дагы ашыкча чыгып атат да сиздики. 24,5 чыгып атат. Нер канча чыкты азыр? 4. Жок, кайсы здание? Но, но жер карабайбы ошондо сизге? Жок, 1 метр жерде. Сизге карабайт. Жок. Бул бесхозный, өкмөттүн жери. Эми экөө али ортодон 1 метр андaka чыштап здание кылабы? Анда могул жер ошондо бесхозный болуп атат да. Эми биз экөөбүз, сосед экөөбүз ортогубуз да. Анда бул жерди мэриянын коомдук туалети кылып койсок болот экен да. Ачылабы бул жер? Мэриянын жери экен да анда. Бекер калбай иштетсе, иштетели деп атам да. Азыр бизде бул жакта, тегеректе туалет жок. Кыла турган болсочу, против болбой турган болсочу, өзүбүз деле кылып кое беребиз. Туалеттиби? Баары элге пайдасы, пайдалануу керекпи, керек эмес? Керек. Жасап берсеңиз, жакшы болот анда. Аны Коомдук туалет анда. өзүбүз деле кылып коебуз аны. Аны эми дагы бир сүйлөшүш керек. Эгерде мэриянын жери болуп аткан болсо, Анан кийин өлчөй бергиле, ону ар жактан 1 метр жер. Эме, аркы жерде 1 метрде жер бар экен, ана жер бесхозный. Ошол жакты мындай туалет кылып койсок болот, общественный. Мэриянын жери болуп калат да, баштан аягына чейин. Мэрия өзү чечет. Аркы жерде. Аркы эшигин. Экөөнүн аралыгы. Экөө. Экөөнүн аралыгы мына да, эки зданиянын арасы мына. Ортосунда. Пустой жер. Болот ака менен экөөбүз здание кылганда, анан кийин ортодо место калып калдыбы, анан кийин Болот ака отуркана, чомуркана кылып койсоң болор, мен пайдаланбаймын деген да. А так ошол жерден өлчөш керек, оно эшикти, туурабы? Эгер жерде Жана айтышың керек эле да. Жок, туалет кыла турган эми жана өлчөп, повтор өлчөп койсоң, эме эми. Өлчөп кое беребиз, ооба. Өлчөп кое беребиз. Ооба, ошондой. Ушундай да, ал 8 метрдин аралыгында чыкты азыр. Ооба. Артына жер ошол. Демек, бүт эмелер немеде экен, чогулушта экен, акимчиликте. Эме болот, чогулушта бар. Чалган адам. Азыр молар демонтаж кылып тура берсин анда. Демонтаж кылсын. Моларды кесип тура берген да. Таштын баардыгын эме керек. Жазып коюш керек да бул жерге. Жасап бере аласызбы? Жасап бере аласызбы туалетти? Ошол жерге? Эми өзүбүз жасап, өзүбүз чагананы кыстап иштете берет. Мен акча кетирип отурам. Ошо мэрияныкы болот да, бирок туалетиңиз. Мэрияныкы болот туалет. Анда мэрия менен сүйлөшүш керек ал акча маселесинчи. Эми якты. Ооба. Мэриянын гостуалет деп жазыш керек да. Бирөөнү отургузуп, ошол жууп, өзү карап иштете бериш керек. Эски документиңиз сизде жок, а? Получается. 21-жылдан мурдагы. Бул укам өлүп кеткен. Ошо билет да, эми ар ким өзүнүн документин өзү билет. Ага чейин мурда документ болгон эмес экен да. Болгон документ, документ болсо кайдан? Жок, ал жок экен го. Бул жаңы жасалып турган экен да. Жок, эми мунуну кылгандан кийин, бузгандан кийин ошолор менен алиги Осмонов алар экени. Биринчи башталганда ошолор келип өлчөп, анан кийин мунуну башкалардан кыласыңар дейт. Андан мурдагыңыз жокпу сизде? Мында мурдагы Копиясы барбы үйдө? Караш керек. Мен точности меники эмес. Укам өлүп кетти. Эгер документи жок болгон болсо, мыйзамсыз анда иштеп жүргөн болот да буга чейин, 21-жылга чейин. Керек эми документи кандай? Алып кетет. Алып кетет? Мен бирөө Нурлан чакырып койду да. Мунун ээсин чакыра бергиле, мына зданияны көрөлү. Китебин. Наркы явно чыгыптыр. Мунун эмесинин кереги жок уже, буза берсе болот аны. Китеби боюнча. Келесизби? Мына жерде мэриядан келишкен экен, кызыл китеп неме депчи зданияны. Бирөөдөн берди дейсиң да. Үйдө бирөө жарым болсо жөнөттүрүп бербейсиз болсо. Көрүп коюшун. Ооба, кызыл китепти алып бериш керек экен. Жок, бирөөдөн бербейсиң. Анча күтө албайсыз да. Азыр нолар алынат, анын алдындагылар. Манипулятор чакырылды. Мына алды азыр болгарка менен кесет. Эмне болду, эжелер? Силердики эмне алыныш керек да? Жаап атасыңарбы? Азыр бизде келип атат да, Жалал Абадка. Келип алабыз. Ооба. 10-15 керек. Ага, хорошо. Жарым алыш керек. Ооба, алыш керек. Кандайсызбы? Кантсе да өздөрүнүн ишканаларын сактап калганга аракет кылып атышат, бет тырмашып атып. Ошондой. Мыйзам чегинде бардык эмелерди алыш керек баары бир. Мынтип коомдук жайларды ээлеп алган болбойт. Мына ошондо обочина болсо, газон, Тротуар кенен, шаарыбыз көркүнө чыгып калат. Азыр монтип өтө кооптуу болуп атат да. Эмне, чакырдың, келип атабы? Өзүң эле келесиңби? Эмне экен, Нурлан, кандай? Эптейби манипуляторуң? Ну, а кимдики? Мынды алып кетиш керек. Мынаны алыш керек. Мыналарды жыштырып коесуңар, э? Съемныйбы? Болду. Болду, алып койсоңор. Мына бетонду дагы алдырыш керек, аны. Базар Коргон кеңеш мыйзамсыз курулуштарды алуу иштери башталды. Бул жагын өздөрү демонтаж кылып атышат. Азыр аркылар келип алып кетишет. Мына демонтаж иштери башталды. Бүт кошулган курулмалар бүт чекеден алынат буюрса. Балдарыбыз чекеде басып баратышат. Мына бачок мэрияныкыбы же сиздикиби? Мэрияныкыбы? Супермаркеттердин алдына деле коюп алсаңыз болот да. Ооба. Бул жактарда место бар, мисалга коюп алса болот. Мектеп окуучулары өтөт. Жан жол жок. Аңгара. Ар жакта дагы жан жол жок. Мына аялдаманы жылдырыш керек, остановканы, эски ордуна. Аңгара велосипед менен жолуш кетет. Мына ушинтип өтүшөт да жолдон. Мына балдардын өмүрлөрү коркунучта да, туугандар. Ушул жерге 2 метрлик лежачка да керек бизге. Мына мэриянын жигиттери, азаматтар элге кызматын кылып атышат. Бул жерден кетиш керек аны. Туугандар, бул иштери башталды. Азыр бир сыйра мына алдын тазалап туруп, анан алгандар анан сот ишине өтөт. Бүт бир сыйра, дагы бир сыйра текшерилет. Анан сот иштерине өтүп, 1-2 жумада буюрса чечим чыгат. Анан калган ичкериге кирип кеткен имараттарды бузабыз буюрса. Оюңар кандай бул иш чара боюнча? Жакшы оюбуз, эми ушу элге жардам берели, элдин жолду ачып коелу деп, ушу элге кызмат кылайлы деп атабыз эми. Эскерт кагаз бергенбиз, эскерт кагаздын негизинде келип алдырып атабыз ушуларды. 10 күн эскерт кагаз бергенбиз, 10 күн туруп бүттү, өздөрү алып алды, келип өзү карап алдырып атабыз. 10 күн мурун эскертүү бергенбиз могу тротуар боюнчачы. Анан азыркы могу легкий конструкцияларды 10 күндүн ичинде бузбаган экен, өзүбүз буздуруп алдырып атабыз азыр. Ушу эл үчүн да, ушу балдар тротуардан жакшы өтсүн депчи. Анан ошондо азыр развит дагы мынун тазалап берсек, сразу моментально башташат экен бул неменичи, тротуардычы. Азыр буюрса иш жакшы эле кетип атат. Анан аракет кыла береличи. Кийинки ичиндеги эмелерди качан бузабыз анда? Ички зданияларды азыр бүт документтерин тактап копиялатып туруп, органга өткөзүп беребиз. Сот аныктап берсе, чечим чыгарып берсе, аны бузушка тез эле бузабыз. Сот чечим чыгарып бериш керек. Так. Тепкич алынды азыр. Эми азыр үстү калды, мына тандырлар калды. Мына Апекенин баласы келеді. Мындан да 1-2 ооз сөз. Мына тепкичтер алынды азыр. Азыр мына тандыр кетет. Анан мына гриль калды. Ушу мындан 10 күн мурун эскертүү берип кеткенбиз баардыгына, ушу жолдон мыйзамсыз чыгып кеткен жерлерге, тротуарларга. Ошону 10 күнүн ичинде албагандарды өзүбүз келип бузуп атабыз. Иш жакшы эле кетип атат азыр. Могу жакта дагы ушу тротуарга бүтүн чайып жерлерди алабыз да. Бул жерде камак алынды. Эмелер алыныш керек. Жигер, жардамдашып койлу. Оору экен? Жаман оору экен. Бул эски металл болуш керек, союздун металлы. Оор экен өтө. Кел, көтөрөлү. Калың го. Охо. Буюрса, ал жак ачылып калды. Эми кенен жасаса болот. Эми калган иштерин, мына ичкериге кире турган иштер калды. А, болду, буларга уже айтылды. Ошондон ал жерде обочина, суу, газон, анан жан жол кетет. Мына жерге туалет жасатып, могу мэриянын жери экен. Туалет жасатып койсо кандай дейсиң? Жакшыбы? Документтерин алып баргандан кийин чечип туруп. Чечип туруп. Өздөрү, өзүбүз эле жасап коебуз дейт. Өздөрү жууп, тазалап. Иштейт да. А? Заманбап кылып. А, заманбап кылып, муниципальный эме деп, туалет деп жазып коюш керек үстүнө. Ооба. Аялдама боюнча көрдүңөрбү, машиналар туруп алат, коомдук транспорт негизи эле токтобойт да. Анча мынча эле токтобосо, ошо эски ордун кеңейтип, мына Петроулюмдун заборуна алып, ошол жерге жасаш керек. Мына мектеп окуучулары, бул жакта бизде жан жол жок. Кийинки этап ушул жака өтөбүз. Азыр могул тарапты ачтырып, Азберт ишканасына жан жолду салдырып алайлы. Бул жакты мэрия өзү салат. Бул жакты ошол жол куруу ишканасы өзү салат. Штраф видеокамераны эртелетишибиз керек. Лежачканы дагы. Мына ошентип басышат да. Ушу коомдук жайларды ээлеп алганда күнүнө канча деген адамдар өтөт, канчалаган жаш балдар өтөт. Ушуларды ойлош керек да келечегин. Анан көпчө жерлер өтүшөт жолдон. Эскертмесин алган өткөндө видеодо бар, кагаздагы бар. Кудукта бар экен. Могу зданиясын ээсин чакырып койдук азыр. Мына азды гриль алынайын деп атат. Булар бүт частный азыр жалданма. Мэриянын өзүнүн техникасы жок окшойт. Бир сурайлычы, техникасы барбы? Эми мэриянын өзүнүн техникасы барбы, жокпу? Бул манипулятор, экскаватор. Неге частныйлар? Азыр андай шарттар жок, азыр акырындан болуп атат. Мына жаңы мэр келди, Орунбекович. Эми ушундай акырындан шарттар түзүп берип атабыз. Буга чейин мындай жок болгон. Ушунун жоктугунан дагы биз азыр кыйналабыз да. Мындай бир саатта бузуп кете турган жерлерди монтип көрүп атсаң чыгып калабыз да. Эми акырындан болуп атат. Эми Орунбекович жаңы мэр айтты. Ушу жакында жаңы техникалар келет депчи. Техникасы болбосо болбойт азыр. Мына экскаваторда мына айылдашыбыз Манасты чакырдым. Азыр ошондой болуп атат. Эми азыр мына советский эле мына базар коргондун шаардын ичиндеги базардын тегеректеринде буза турган жерлер. Өздөрүнүн манипулятор жок экен да мэриянын, а? Өзүдө жок. Биз частныйларды иштетебиз да, иштетелепчи. Каражат маселеси кандай болуп атат булардын? Каражаттарды ошо мэриядан бөлүп берет. Ошол менен кылабыз да. Антпесе болбойт эми. Жеке чөнтөктөн жасай бергенде күч келет да. Ошондой. Мынтип азыр частныйлар жалданып тургандар. Мол жер азыр бир кыйла ачылып калат буюрса. Азыр мына имарат калды. Мына бүт мындай да адам өткөнгө өтө кооптуу бул жер. Машиналар турат, адамдар жолдун оң жагынан, сол жагынан жүрөт. Мынтип техникалар жүрөт. Өтө кооптуу. Азыр бир жасап албасак, келечекте канча деген адамдар өтөт бул жерден. Мынтип жаш балдар менен карындаштарыбыз өтөт. Мына жол өтө кооптуу. Ушу жөн эле бузуп атат деп ойлобогула. Туугандар, бул эми келечек үчүн. Бүт мына коомдук жайларга чыгып кетишкен. Мына туугандар, гриль алынды, эми азыр тандыр калды бул жагынан. Анан мына здание калды. Мына жигиттерге күч кубат берсин. Мусаке, мына жерде тротуар кандай болгон илгери? Айтып бересизби? Илгери мына жерден мынандайынан өткөн. Арык орнундайынан өткөн. Мына. Мына арык. Сазыман. Биз мен бирге болуп жүргөндө ушу арык полный бизге мына жерде мынабу 27 гектарга суу айдайт эле. Кийин арыктар бияка жылуу отуруп, мыналары зданиялар түшүп кетип, арыктар бияка өттү. Тротуар жок болуп калды. Эл кандай бияктан кандай өтүшүнөн вообще проблема болуп атат да. Сөзүн ачыгы. Могул жерде илгерки ошол тротуар. Мына жерден тротуар өткөн. Оногу арык, оногу света турган жер барбы? Ошол жерде мындан өткөн. Мынандай. Сазман. Ошо здание. Мыналар жылып отуруп уже бияка кирип кетти. Сөзүн ачыгы. Мынау беттечи тротуар курулган эмес. Только мынау сол жакка курулган. Бул бетке тротуар курулган эмес. Айылмалыкта. Только мияга курулган. Ошо боюнча тротуар биякта бар, а бияка курулган эмес. Айылмал. Бир эле таманга курулган. О, айылмал, мен билемин. Мен иштеп жүрүп, ошол жерде канча кызматтык али башка болуп иштеп жүрдүм, башка болуп иштеп жүрдүм. Сол жакка курулган, айбек. Оң жакка курулган эмес. Ал бияка эч кандай тиешеси жок. Тротуар андай мындай деген сөз болгон эмес. Сазман. Түшүндүңбү? О, сенин үйүң мияка чыгып кетти, фаланча деген ол бекер сөз. Ал эч кандай ыйлаш жок. Кечирип коесуңар, силер текшерген жоксуңар. Биз ойноп эле келиппиз да ошол күнү. Ойноп келдиңби, кантип келдиң мен билбейм аны. Мына линиядан сен. Силер барып элеңер ошол күнү. Мен жок эле, мен иште элем, мен айтып атам. Болуптур да, анда биз текшерип кеттик. Айбек, Айбек, Шурик дедимби? Сен биз менен спор этпей, документиң алда, госрегистрде бирөөнү барып дейт, архитектор алып келип өлчөт анда. Жолго чыккан эмессиң деп. Сен ошо документиң үйүңдө бар да, кызыктуу. Кызыктуу алдагы архитектордон бирөөнү чакыр. Чакырып үйүңө точно өлчөчү, анда биз деле тууралуу эле чакыр. Жок, сен уксаң, мен айтып атам. Мынау генпланды ким жаап берип атат? Жолду, трассаны. Архитектура печать уруп берет, туурабы? Согласовать этип. Минтранстын жолу бул. Минтранс болгондо деле архитектура соглашение болот бул жерде. Архитектура ошону карайт. Архитектура эгерде бул кирип кеткен болсо, красный линия, же жаңы красный линия тартылып аткан болсо, анда келип туруп айтыш керек эле, эскертиш керек эле. Азыр кыш келип атса, 10 күндүн ичинде тиги онону бузасың, эскертүү берип атасыңар сен. Жака тротуар курулган, Тротуардын үстүнө салып алып туруп. Мен силерге айтайын, мына жерде жашаган Шурик, сенин үйүң кийин салынган. Почта бар да, почтада мамлекеттин ишканасы. Почтанын начальниги бүгүнкү күндө бар. Чыгып туруп сурагыла. Ал деле сеткасынан бер жагында 1,5 метр тротуар болгон. Тротуардан кийин лоток түшкөн, мына Закировдун малында алган ошо лоток. Лотоктон кийин изгилик болгон. Бүгүнкү күндө бул жол келтирип сүрүшүп туруп аякка биз ал тротуардын үстүнө салып алган эмеспиз. Биздики госатып бар. Азыр мындай кылайлы, биздин мына сенин үйүң кирип өлчөй турган полномочия жок да. Азыр архитектураны чакырайлы. Архитектураны сен гос немең алып чык. Пожалуйста. Документиңди алып чык. Пожалуйста. Текшертейин. Бирөө баягы күнү сен жок экенсиң. Мен жок Апаң бар экен үйүңдө. А бул кирип алып тартып. Жок, бул кирген жок, чогуу кирди. Архитектуранын адамы Мен көрдүм видеоңорду. Бул кирип атат лично. Жашайтысы мисалы үчүн укугу жок. Мен чын эле айтайын, мындай от души элечи, мен юристмин мисалы үчүн. Укугу жок, мен үйүмү жашайынбы, жашабайынбы? Ал жерде апаң бар эле. Жок, кандай болгондо дагы, Айбек. Апаң киргизди үйүнө. Биринчи апаң, жок, видеодо апаң бар. Кой, спорить этпей эле кой. Видеодо бар, докажу я тебе. Хорошо. Базар коргондо апаң менен эшик киргенбиз. Биринчи текшер. Мына көрүнүп турат дарбазасы. Мына ичкериде мурдагысы, кийин курулганы көрүнүп турат. Ошол жерге баратабы? 75 келди да. Мурун илгери мына воротаңызды туура эле кылган экенсиз. Мына зданияңыз чыгып кеткен. 3.20, 3.20 чыккан экен, баардыгыбыз көрүп. Эми чыккан болушу мүмкүн эми. Бул жерде эч ким жашабайт экен го. Жашабайт эмес, кирбейсиңби мени? Жүрүңүз, кирип көрөлү. Жашаган убакта дагы жолго чыгып турат дейчи. Бир эле сиз эмес. Түшүнүп атам мен. Ошентип бузуп кафелер да бузулат. Менин балдарым баары окуган, силерге ошон билимди, илимди баардыгы иштейт. Бул деген мамлекеттин жеринде силер отуруп алгансыңар, ошол эле. Эми бошотпойсуз керек. Жок, ошону мурун жакшы пайдаланыңар, Кудайга шүгүр. Кичине карап коеюн. Буюмдарыңыз турат экен да? Мына буягында деле. Өзүңүз нары жакта жашайсызбы? Жок, мына мен жашайм. А, буягында. Неберелерим бар, балдарым бар. Кичине жардам. Мэрия жардам берип, өзү андай эметиш керек экен да, сүйлөшүп көрүш керек. Керек да, барам. Азыр уста кыяп, канча дейт. Мэрия өзү бузса кандай дейсиз? Мэрия өзү бузса. Мени өзү жашагай кылып бузуп берсе, кайтадан бузуп берсе мейли. Анан кийин эптеп эле. Эме, мэрия өзү жакшынакай кылып бузуп берсе мейли дейт. Мен мисалы Жакшынакай кылып бузуп бере турган мэриянын усталары жок, Айбек. Ал мэрия келген болсок, неме менен, экскаватор менен талкалап бузулушу мүмкүн. Буну ар бир кирпичин алып отура албайт да эми. Ошон үчүн эскертип берилет. Келгиле, и мынандай советский полный бар жогун бирдей карагыла. Ошондо сен тротуарды ачпайсыңбы? Жок, тротуар Ачпайсыңбы ошондо? Жокмун мен. Тротуар. Сен тротуарды ээлеп алгансың да, көрүнүп турбайбы? Пристройка, Шурик, нар жакта пристройка сеники кийинки курулган. Тротуар. Жалган сүйлөбөй кой. Кой, жалган сүйлөбө. Кийин курулган. Кой, кийин курулган. Кийин курулган. Элдердин баардыгы доказывать этиптир. Шурик, кийин пристройка болгон сеники. Пристройка. Заборго чейин болгон сеники үйүң. Мен сага айтып атам, тротуар менден кийин тротуар 1,5 метр бар. Причем тут сен өзүң красный линияңы ичкериге кыла бер, пожалуйста. Элдикин жөн эле кой. Болду, кой. Элдикин мен эмне кылдым? Ал жерде өз тротуар бар. Жок, кой. Азыр келсин, архитектура тартсын анан. После того. Өткөндө тартып кеткенбиз уже, тартып кеткенбиз. Мен госактымды көрсүн. Доказать этсин, пожалуйста. Хорошо. Мындай любой адамга келип караганда эле көрүнүп турат, чыгып турат явно эле. Жок, сен көзүң менен эксперт эмессиң да, сен текшербей. А эмне, каягың менен карайсың? Мурдуң менен карайсыңбы? Көзүң менен карайсың да? Келсин да. Келип. Мен архитектормун, мен билем. Архитектор кана? Ооба. Бар. Диплом бар менин. Хорошо, диплом это дипломду канчасында бар азыр? Канчасында бар? Кимде бар архитектор? Сенде барбы? Сен иштесең? Жок, сенде барбы дипломуң? Иште, иште. Жок, сенде барбы? Иштесең, анан айт. Жок, сенде барбы? Шурик келип спор кылып атат. Меники чыкпаган депчи Шурик. Анан булар дагы келип самсакканасы чыкпаган деп спор кылды. Кайсы? Булардын мына бурчу чыккан. Жанагы үй боюнча мына жерде спор кылып атышат да, мына балдар жолдун чети менен өтүшөт. Бул жерде мына тротуар жок. Обочина менен жүрүшөт да. Обочинага машина токтойт. Мына почтада чыгып кеткен. Шекарак жүргүлө, шекарак. Сол жак менен, сол жак менен. Бала экен да. Мына ушундай. Өздөрү кылып берген архитектор. Минтранс өзү кылып берген. Акчасы анан кийин мындай мыйзамсыз 6.30га 5.80 экен, а? Элдин душманы кылсаң. Азыр өлчөп көрөлү, жүрүңүзчү. Башталды го бул жол, туурабы? Ол жерге 400 миң акча төлөнүп берген экен. Проектсиз сызган. Эмнеге тротуар кетет деген? Дубалдан өлчөнгөн. Жок, азыр дубалдан өлчөнгөндө 6.93 жерге келип атабы? А? Бирдемени түшүнсөң эме кылса. Жок, бул жерге сиздики үй привязка болуп атат да. Ооба, мага сиз Ошо да. Ошолор келипчи, менин документим өзгө. Сиздики эмне жерге келип атпайбы азыр анда? Каерге келип? Оно жерге. 6.90. Эсепте. Жок, ал план здания да сиздики. План земельный участкачы? Земельный участкачы. Кайра чыгып айтып кой жанагы, кечирип койгула мени, мен мыйзамды сизге бекер айтыпмын деп. Жок, мына мыйзам, мына. Жок, китепти алсаңыз, план земельный участокто. Инженер берген ушунука. Жок, земельный участокты алсаңыз, земельный участокты. Келиңиз, земельный участокты. Арты ушундай эмне болуп турат? Муну тегерек. Мына сиздин зданияңыз, мына. Мына көрдүңүзбү? Мына сиздин участкаңыз, мына. Аркасы турат сиздики. Турабы? Аркасы сиздин территорияңызда турат. Мына зданияңыздыкы 6.80, а мына участка сизге карап турбайбы? Ошо да. Эмне болуп тур? Ошондо сиз чыгып кетип атасыз да. Мына 16.85 деп. 12.45. Мына зданияңыз 6.80би? Мындай зданиянын биягы, мындай биягы мындай, биягы мындай. Жок, мынаны карасаңыз, мына участка сизге тиешелүү болуп турат, туурабы? Участкага тиешелүү. А сиздики чыгып кетип атпайбы зданияңыз? Сен түшүнгөнү эмен алып кел. Жок, түшүнгөнү мына сиздики мына квадрат болуп сызылып турат. Ортосунда здание турат. Мына ошондо сиздики мына жарымына чейин чыгып кетип атпайбы? Ошону караңыз сиз. Тротуар каяка барат? Мен ойлонуп атам, ойлонгон жерде турам. Мынакей баардыгыңар келип эле умный болуп атасыңар да, барды. Мурда эмес, бул өзү шаардын жери болгондон кийин, элдин жери болгондон кийин. Кимики кайра сатып алып, хамма жолду сатып, бузуп, анан келип алып тротуар. Ака, мен уксаңыз, туура да. Мен уксаңыз, сатканы адамдарды өздөрүнө барбайт. Эми да. Бизге эмес, өздөрүнө. Булар ишке жакында эле келди. Мен сатып алдым, ака. Же сатып аласызбы? Жерди ким сатат? Алар өздөрү жооп берсин. Ал бизге сиз сатып алып деп бизге айтпаңыз. 30 жылдан бери налог төлөйм, 30 жылдан бери налог төлөгөнү менен эл каяк менен өтүш керек? Сиз налог төлөп атасыз. Каяк менен өтүш керек? Айтың анда, болуп тур, ошол жактан ачкыла дең, ошол жакта ачайлы. Каяктан өтүш керек? Сиздин интересиңизде эл каяк менен өтүш керек? Айтсаңыз. Эл каяктан өтүш керек. Сиз келип алып, могу мен мамлекет керектүү нерсесин бажы алат экен, мен эмес мамлекет. Ал башка неме мамлекет экен? Мамлекеттин Бир жеке сиз үчүн эми элдер тротуарсыз калбайт да. Тротуар керек да. Мамлекет Өзүңүз деле көрүп турасыз го. Эмнеңизди бузуп Ашык эле. Бузбаган үчүн сизди чакырып атабыз ушул жерде. Келип туруң эмне. Азыр бузабыз деп. 10 күндүк эскертүү берилди сизге. Мамлекеттики бул талант. Жок, ака, сизчи тоготпогонуңуз ушу да, 10 күндүк кагазды барып тактап койгонуңуз жок да, туурабы барып? Тактабам койгонуңуз жок, колунан эчтеке келбейт деп атасыз да. Ошондой мааниде айтып атасыз. Натура бул да. Эмнеси натура, айтыңыз. Эмнеси натура? Эмнеси туура эмес? Эмнеси туура эмес? Айтың, мен ошону мойнума алып туруп кетем азыр ушул жерден. Эмнеси туура эмес? Айтыңыз сиз азыр. Мүлкүм да менин, мүлкүм. Жок, мүлкүңүз тротуарга курулган эмеспи, туурабы? Мен курган эмесмин. А, курган эмессиз, сатып алган адамдардан айтың анда, мен Ошолорго айтың. Экенсиң сен деп. Мага келип алып туруп, сатып туруп келип алып, мага мындай дебеңиз, ака. Ал саткандарга барып айтың ошону. Кайерine алды, кайерine алды, эмне кылайын да. Аты менен. Ага, мен сизди бир жерге кой дей албайм. Мешет эткен жер болсо, эртең амандата эриңизден. Мындай өзүңүзгө карап туруп, ака, мындай арендага, мындай частный жерлердин ичинен сурап туруп коюң, ака. Ал тротуарга коюп койгону менен эртең даан алдырат сизди. Болду. Канча экен? Канча? Баардыгыбыз 2 метр жерге барабыз. Ошо 2 метрлик жерди кызганып атышат да. 12,50. 12,50. Мына, мындан өлчөсөң, мына. Дебалдан өлчө. Я алба. Мен сиз өттүңүз да, 12син жазып турабы? Бердим го, кана. Айбала. Жок, булар аркадагы жер булардыкы. А, дубалдан өлчөнөт да. Кандай дубалдан өлчөнөт? Бардыгы ошондой. А мына акам аркадагы жер меники эмес деп койду. Меники эмес деп койбу. Ал эми жөн эле айтып атат, спор кылып атат. Аркаңкы дубал меники эмес дейт бул киши. Документ канаки? Салып койду балаңыз, ооба. Жок, ака. Койдуң. Ачыңчы. Ha, сизге. Жок, башка. Кана? Аканики. Ширинасы канча экен? Алты бирдеке алты алты деп турат. Алты алты. Канаки? 12,80ге алты алты экен. 12,70, 12. О, дубалдын түбүнөн кетиш керек. Ака, сиздики эмнеге чейин? 10га чейин. Кайсы зданияга чейин? А, мынаудан карайбы? О, ошо. А, мынау Чолпон кафеге чейинби? Мынау да карайт экен да буларга. Салган здание бул. Кайсыл жылы кылыныптыр? 70 жыл канчанчы? Жок, мынау жаңы китеп канчанчы жылы кылыныптыр? Былтыр кылынган бул жаңы. А, былтыр экен да. Тем более эскиси каякта? Эскиси алсаган. Кана, жылын кармаш. Эскисин көрүш керек. Жолго түшкөндөн кийин, алгандан кийин Жолдогулар алып керек түшүн. Анан бизге мунун жолдогу өздөрү кылып берген муну бизге. Өздөрү документ кылбайт. Көсүрөгү Айбек. Калган көсүрөк. А? Эскисин алып калган алар. Бизге жаңысын кылып берген. Жылы канаки? 2021 кылынган экен да. Берки китептер гана алгын да. Ошону көрөлү. А, мына 21 экен, а? 12 июль. Бүт эле ушулар экен, а? Эме экен. 21 июль. Жолго түшкөндө бир берген да баары. Бир кылган. Значит, мунун эки туура эмес кылгандан эми не алга өзүлөрү билет, бирок мына абаныкы ичкериде турат, мунуку эмнеге чейин жасап берет? Ооба. 15 апрелде. Ким экен жасаган? Фамилиясы. Фамилиясы көрсөң? Фамилиясын көрчү. Мына абаныкын Так, келчи. жасап берет. Мына 15 Руководитель местного органа дейт. Султаналиев. А, Султаналиев А деген ким ал? Тааныйсыңарбы? Алмаз ака да. Алмаз? Мунуку начальник. Госрегистрдинби? Ошону жасаган адамдар жооп бериш керек. Но зданияны ичкериден жасаган да, муну бул жака чыгарып салып берет. О жерде Компенсацияны мына жерге төлөгөнбүз. Өлчөгөндө 99 метр өлчөгөн. 100 жолу өлчөштү. Компенсация муну 100 жерге төлөп берсеңер, 1 метрге. 4 метр, о жерде лоток болчу. А жер жол болуп. Эми ал жолда, жолдон кантип силердики болот? Келдиң, үйгө ол жерде адам Болгон болсо Ооба, жанагы силерге 3 метр бузулду деген компенсация төлөп берген документиңер кайсы? Канча сом төлөдүлөр? Кайсы канча жерге төлөдүлөр? Ошону берсеңер. Ана мен саткам. Китеп. Бул кайсыл жылкы? 82. Сатып алган, 2004-жылы сатып алган элимики да бул. 2004 экен. Анан азыркы жер. Кана, сиздики, көрсөтүңүзчү. Мына. Мына турат. Мына калитке, эй, мына. Мына бурчтагы. А мына 11:40 дегенби сиздики ошондо? Узун. А биягы канча, эмнери? Эмнери? 3,5. 7. Каерде турат 7? 7 мына. 7. 11:40 болуш керек экен, а сиздики, э? Асанкалы. Эскиде 11:40 экен. 11:40 каерге чейин келип атат? 11:40 ичкериде. 11:40 ичкериде экен. Расширение болсо, Ассаламу алейкум. Расширение болсо, мына жерден стойканы коюп койдум, тротуар отуртуп. Анан стойканы алып иштедим. Анан мындан мынягын мен площадыман чийип аркысы неме көчүрө кетти. Озайтып берди площадкычы. Чийип туруп. Анан төлөнгөн документтер бар долбоор боюнча. Ошондой документ жок болдукпу сизге төлөнүп? Биз жанагы Минтранстын талабы боюнча берген бар. Барган, бар да. Бар. Жана мынабыздын генпланы болсо, мындан мынягын кесип штриховать этип коет, бужгулатып. Өтөм документтерден. Жок, ооба, сиздикине эчтеке кылынбаптыр. Мунун боюнча эле турат. Сиз эшигинин алдын эле бузуп койдуңуз да. 12:80 боюнда турат. Эшигин эле. Муну мынякка чейин болуш керек бул. Мен размерин бердим да, кандай? Кандай да? Ошо арыкка чыгып кеткен, арыкка чыккан эмес да сиздики. Ой, билесиң, каерде, ой дейт. Лапа Анысы билбедим аны. Аркан белгилешкен азыр өзү мен бул обама чейин деле айтып турбайт да, 15 метр болсо 3 метрге деп туруп 12 метрин калтырыш керек эле да, ага сиздики. Ал нерсени 11:40 экен. Сизде эски китепте. Азыр бар деп атасыз, жокпу азыр? Ошо компенсация төлөнгөндө канча жерге төлөндү, квитанция, акча берген документтериңер кандай? Акам бар экен мында. 3 квадрат. Меники. Ошо төлөнгөн мынакей. 4 квадрат метр эменин септикти. 100 түп теректи мына. Ал алиги чийип койду деп аткан кана, ошондой документ жок экен. Болду, мен бошмун. Мыйзам деп эч ким эме кылбайбы, мыйзамсыз деп эч ким айтпайбы эми? Жок, сиздики наркы бурчуңуз бар да. Угловой бар да. Бурчуңуз бар да. Бул кайсы китеп экен? Мына договор экен бул да. 47. 47-70 квадрат метр находишься. Сиздики зорбу? 2021-жылы. Эп чогуу жасалган документтер бар да. Жок, ушу мындай өзүңүздүн логически ойлосоңуз болот да. Мына жак жылып атса, ар жагыңыз жылып атса, сиздики эле чыгып турат эле чокчу. Мен төлөп алганым ушундай, мен эмне кылайын, эч эмне кылайын вообще? Мынаны бузушуңуз керек. Анча чыкпайт да азыр. Бул жерде башта 48 квадрат чыкпайт да азыр бузулган жер. 1 метр чыкпайт. Квадрат. Я, ооба, сиз түшүнбөй экенсиз да, ал жол болчу дейм, мен жол ал. Кандай жол силер тосо аласыңар? Документ боюнча өлчөгөн, эй. Мына эски документтен кара, 11:40 экен. 12:50 эмес экен. Эскисинде. Эскиси барбы? Эскиси бар экен. Бул алиги 80 баланча жылкы неме экен да. Андан кийин булар баары общий болсо керек. Мына. Эски. Мына кайсыл жылкы экен мына? 2004 дейби? 2004. Мына. Жана ачсаңыз, эменин размерин. Ал жерде. Мына ачыңыз да. Айтып койдум. Мына 11:40 экен. Мына 11:40-ка, 11:40-ка мына 7 метр экен. 11:40-ка 7 метр. Ошондо 12,5 эмес экен да сиздики. Жаңы китеп кийин кошуп жасап коюптур да. Мына сизге карайбы? Бүгүнкү иш чара нол жактар бүт тазаланды, азыр тандыр алынат. Анан нол здание азыр көгөрүп атат, мына бузганга. Анан нол жерде Чолпон кафе спор кылып атат. Бүгүнкү иш чара ушун менен бүттү. Эми бул жагын сотко ГКНБга өткөзүп берилет. Аркы зданиядагы эки үй дагы спор кылып атат. Ошол.